Эл аралык маанидеги Бишкек-Ош автожолунун 620 чакырымы Жалал Абад облусунун аймагынан өтөт. Акыркы маалыматтарга караганда жол кырсыгы көбөйдү. Андан адам өлүмүнүн саны да өскөн. Бул көрсөткүч былтыркы жылга салыштырмалуу 5,7% өсүп кеткени байкалууда. Ошону менен бирге жол кырсыктарынан каза болгон адамдардын саны 46-ны түзүп, былтыркы жылдан 10 адамга көп каза болгону биздин тактамалар көрсөтүп турат. Андан сырткары 315 адам денесинен жаракат алып, бул көрсөткүч дагы былтыркы жылдан 8,5%га жакын өсүп кеткен. Ташкөмүр шаарында жол кыймылынын коопсуздугун камсыздап 5 кызматкер эмгектенет. Алардын бири жетекчи, 4 кызматкер аталган аймакты тейлешет. Бирок көпчүлүк учурда жетише албай калып, ар кандай сын пикирлер айтылып жатканына ынанышат. Себеби аймак чоң, билим берүү мекемелери менен иш алып баруу жана башка жумуштар көп дешет кызматкерлер. Жол кырсыгы негизинен былтыркы жылга салыштырмалуу бир аз өсүп кетти. Ага карабастан кызмат өтөп атабыз. Күн түндөй айдоочулар менен жолугуп, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, негизинен кызматкерлерибиз кызмат өтөп атышат. Бишкек-Ош автожолунда такси кызматында эмгектенген айдоочулардын ушул негизинен. Канча адам өлүмү катталды дедиңер? Быйылкы жыл 9 адам өлүмү болду. Аймакта жол белгилери 60%га камсыз. Айдоочулардын өз саламаттыгына кайдыгерлиги өкүндүрөт дешет кызматкерлер. Түнү бою уктабаган айдоочу ар кандай кырсыкка кабылып, жана башка жарандарга кедергеси тийип жатканы маалым. Негизинен жол белгилери менен 60%га камсыздалган болсо да, жол кызматкерлерине атайын каттар берилүүдө. Бирок кайдыгерликтин кесепети адам өмүрүнө тийип жатканы өкүнүчтүү. 6000ден ашык чакырым жол тейлейбиз. Штат боюнча бизде областта 134 кызматкербиз. Автотранспорт каражаттарыбыз жетиштүү. Ылдамдыкты өлчөгөн приборлорубуз боюнча ал боюнча да жетиштүү, бирок кызматкерлердин жетишсиздиги байкалууда, себеби автоунаалардын саны өсүүдө. Облустун аймагында 6870 чакырым жолду Жалал Абад облустук жол кыймылынын коопсуздугу кызматы тейлейт. Эл аралык мамлекеттик чарбалык жолдор бар. Жалпы 134 кызматкер эмгектенишет. 75 инспекторлор жол коопсуздугун камсыздашат. Ал эми облустун аймагы чоң болгондуктан кызматкерлер жетишүүгө мүмкүн болбой калууда. Андыктан профилактикалык ар кандай иш-чаралар менен кызматкерлер түшүндүрүү иш-аракеттерин күчөтүшкөн. Кыял Сабирахунова, Алмамбет Кулушев, ЛТР, Жалал Абад облусунан.